Бул көйнөктөр жаңы келдиби? Ооба. Канчадан баалары, размерлери? Разница. Бул жактан баштайлы, э? Канча? Биринчисинен да. А, биринчисинен Чоң тарталы. аялдарга 50дөн 60ка чейин размер. Штапель. Материалы сонун экен, штапель, чоң аялдарга дейт, 50дөн 60ка чейин. Бул канча, кыздар? Сизге чөт. Размери? Размери 48, 54. 48, 54 дейт. 8, 50. 48. Бул канча? Булар 8. Размер стандарт. Размер стандарт, э, мунуку дагы? Ооба, стандарт. Бишкекпи, Турциябы? Бишкек, баары бишкектики. Так, кичине жылып турасызбы, пожалуйста? Буларды 800 дедиңер, э? Узун көйнөктөр. Размери? Мусульманский, стандартный. Стандартный дейт, 42, мусульманский. 48 размер. Баасы? Баасы? 750 болчу. Булар 44, 50. 44, 50 канча баасы? 750дөн баары эле. 750, новинка. Булар пекинский, пекинский. 750 стандарт. 750 стандарт. Болчу. Булар 44, 50. Кормящий замоктору менен. Ачылат 750. 750 дейт. 44, 50. Калгандары баары 750дөн. 44, 50 дейт баары. 4дөн 50-размерге чейин 750. Мына жакшылап көрүп алсаңар болот. Сизге же башка бирөөгө? Мына бар. Мына караң, э. Мына көйнөктөр канча баасы? А? Бул көйнөктөр. Жука жемпирлер жок да. Мына сатиндер да 750. 750. Булар канча? Алар 800. 800. Размер 44, 50. 800дөн дейт. 3000. Кайсыл 3000? Мыналар үч, үч. Мына 3000диктер ушулар. Туркия. Мына да Туркия. 1500, бир үч кылып берем. Мыналарды. Так, мыналар 1000 сомдуктар. Бишкек. Мыналар. 52-размерден 58ге чейин. Мыналар Дольче Кабана деп, булар 1500. Эмнеге тартып атасыңар өзү? Ооба. Силерден Мына алып кетсин деп тартып атам, а? Мына Канча ол, булар? мына ошол өзүнүн, мына көрдүңөрбү? Эжеке кийген 1500дик. Сонун экен, э? Цвети. 1000 сомдук, бир жарым деп адашып кеттим. Булар бир жарым, Турция, мына 2000диктер мыналар. Турция, бул дагы Стамбул. Баалары дагы жөндүү экен, э? Жөндүү. Анан Жакшы. кийин Кымбат мыналар болуп жакшы, тур, булар молодец. алдын шымданып туруп, алдын ачып кийсеңер дагы өтө сонун жарашат. Модный. Булар. Булар канча? Булар бир жарым эле деп атабыз. Бир жети сатышыбыз керек өзүчү. Булар кымбат дагы келди. Бирок бир жарым эле деп атабыз. Жакшы, Европа бир ряды. Урматтуу туугандар. Мына бул өзүбүздүн Бишкек тигип атат, өтө сонун, 1000 сомдон булар. Мынакей, мунун расцветкалары бар. Так, мына калемпир көчөт, бул штампулуу, бул шифону, шелктор мыналар. Булар дагы 1500. Мынау баягы Дольче Кабана деген, булар азыр жаңы келген выпускалар, өтө жакшы кетип атат. Дольче Габбана бааларын дагы айтып кетиңиз. Булар 1500. 1500, 1500 дейт. Туникалар канча, кофталар? Так, кофталар 1000 сомдуктар, 900дөн сатып атабыз. Булар дагы ошол 800дөн кылып берем. Буларды 800дөн кылып берем дейт. Мына көйнөктөрдү айтып коесузбу? Булар 500 сомдук штампулдар, бул чоң аялдар үчүн. 500 сом экен, а? Анан кийин баягы Дольче Кабананын немеси, бул дагы мына тигр деп, тигрлер. Габбана дейт. Алдынан пүчүлөнөт, сплошной. Канча баасы? Так, 1500 эле миң. Бул дагы 1500, стойка воротник. Тоже Туркия? Туркия, бул дагы стойка воротник. Бишкек, мыналар Бишкек. Канча? Бул Туркия, Бигдарт фирмасыныкы. Канча баасы? Баасы 1000 сомдон, 1000 сом, мынакей. 1000 сом. 1000 сомдуктар. Бунун расцветкалары бар, мындайчы расцветкалары бар. Так, бунун дагы расцветкасы бар, 1000 сомдук. Так, булар бар, мынакей расцветкалар. Үч майда көчөт деп айтылат, 52-размерден 58-размер. Жана аларда оно фасондо жок, материал кандай оно фасондо? Баасын Ол фасондо жок, бул жакшы, 1000 сомдуктар бар эле, 1000ден сатып атабыз, кыздар. Өзүбүздүн Бишкек аябай сонун тигип. Машина. Быйыл эми штампулдар, шифондор мода болуп. Мына ушуну Дольче Габбана дедиңиз, э? Булар эми Дольче Габбана деп эме айтылат. Баасы айтылды. Жок, мынабысы Дольче Габбана. Канчадан? Луи Виттон болуяптымы? Дольче Габбана. Мына көйнөктөр канча? Канча? 1200. Размерларычы? 50ден бери. Мына көйнөктүн баасын айтып койсоңуз. Булар неме, холодок деп айтылат, 1000 сомдон, кыздар. Бунун дагы расцветкалары бар, черный, ушундай оранжевый цвет, хаки цвет. Булар дагы 1000 сомдон. Мынакей, холодок деп айтылат, салкын көйнөк, түлөбөйт. 48-размерден 54-размерге чейин. Булардын бааларын айттыңыз, э? Булар баарысы 1500 деп. 1500ды айттыңыз. Анан мына леондор бар, бул Стамбул, 2000 кылып койдук булар. Размер жок. Цвети Стандарт. Жокпу цвети? Цвети, так, эки кыл расцветка. Мынакей, булар сатылып бүтүп калды, калбай калды. Булар дагы 1500дик, жакасы стойка воротниктер, мындай тик жака. Бул Бишкекпи же? Жок, Турция, булар дагы Турция. Размерлери? Размерлери 36дан 44-размерге чейин. 44 болсо 50, бирок 52-размерге чейин. Мыналар прямой фасон, бул дагы рубашка жакка. Расцветкалары жети кыл расцветкасы бар, бирок прямой фасон буларчы. А булардыкы этеги бир аз приталенный түшөт, мыналар көйкөлүп. Бул эжеке азыр кийип көрсөтсөңөр болот эле, өзү кийип көрсөтсүн, азыр көрөсүңөр, вообще жарашат. Мына азыр. Жанагы азыркыны да, азыр кийип турат го. Азыркыныбы? Азыркы мына. Ооба. Желтый цвет. Алар ошо 1000 сомдуктар, ошолорчу 1000ден эле сатып атабыз эми, бул жерде оптовый баа. Жакшы. Штучный деле арзан. Арзан болуп калыптыр көйнөктөр, жакшы. Арзан кетип. Жанагы көйнөк, э, 1000 сом дедиңиз беле? 1500. 1500. 1500дүк көйнөк, жеңи ошондой түшүрүлгөн, жакасы рубашка жакка. Мынакей, могу эжеке кийген дагы ошол 1500. Модель болуп түшүрүп коебуз. Жок, сонун бул. Мынау түймөнүн сыртынан дагы моундай материал коюлган да. Бул жеңи, башы, буну баягы машина айдаган аялдар дагы жакшы алып атат. Бизге основной мына мойнуң жакшы. Анан мынау, бул мына рубашка жакканын эмнеси жакшы, скромный көрсөтөт адамдычы, бир аз жаш дагы көрсөтөт. Мынакей, жарашканын карагыла, көйкөл. Бул 54-размерге чейин бул. 44төн баштап. Цвети да скромный да бул. Ошо пальма гүл дагы өтө сонун жарашат, кызым. Бу да ремень болбойт, свободный фасон. Анан буну шымданып туруп, эки вариантта кийип алсаң дагы сонун жарашат. Майка менен, а? Буларда размер болбойт, стандарт. Майка менен жука баягындай шымдар бар го или лосина.